Ошон үчүн баардыгыңыздарга суранам, өзгөчө базардын ичине киргенде. Мен түшүнүп атам көчөдө сатуучуларды, бирок көчөкүндөй немеге жол бербеш керек. Урматтуу акимдер, Ош базарында болгон окуяны айтып коеюн. Билем, саботаж кылып атышат, айтканды укпай атышат. Миң жолу жалдыратып, мындайды айттык, тигиндейди айттык, болбой атат. Ушул жерден мен базарда отурган, базарда саботаж кылган группаларга айтып атам. Мен 2 күн мурун Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевке кат жибердим, АКСке, ГКНБга. Менин күчүм жетпей атат, мага жардам бергиле стихийный торговляга дедим. Группа жибериңиз деп атам. Ал жердеги провокаторлорду билебиз, кимдер экенин, канча акча чогултуп атканын. Ош базардагы, Орто Сай базарындагын да билебиз, Ала Мүдүн базарынын тегерегиндегин да билебиз. Бирок менин күчүм жетпей атат дедим мен. Камчыбек Кыдыршаевич дедим, мага жардам бериңиз дедим. Ошонун ичинде кимдер бар экенин ушул жакта отургандар баарыбыз билебиз. Бүгүндөн баштап эскертип коеюн, ал кат келеби, келбейби, биз катуу иштейбиз азыр. Болду, эми жетишет, бири бирибизди кечириштик. Эми ичине кирип торговаться эткиле деп айттык да. Бизчи, базардын ичинде место турат, тышында эмне чыгып алдыңар? Эмичи, ичине татынакай кирбейсиңерби?